Саламатсыздарбы, биздин YouTube каналдын көрөрмандары. Биздин каналга жазылып, акыркы жаңылыктарды угуңуздар. Рахмат, мынау Оштогу сунуштар боюнча кече кыйла уктуңуз. Анын кесепеттери кыйла оордой болуп атат. Аны жоюу үчүн жанагы курулуш министрлиги тартылып атат. Бирок андан сырткары республикалык бюджеттен мындай жардам болгудайбы? Болобу? Эми ушунун баары эле республиканский бюджеттен жардам беребиз да. Анан Ош кантип чечет өзү? Оштун өзүнүн бюджети өзүнүн бир жылдык расходуна жетпейт ал чын-чынына келгенде. Анан эми ал Жеңиш мырза да бунун эмгектери да бар, аны дагы эске алышыбыз керек. Баягы порядокко келтирип, кызыл линияга чыгып кеткендерди снос кылып, жолдорду кеңейтип, оңдоп, бир топ иштер жасады. Бирок эми кемчиликтери да бар экен. Мен аны көрдүм. Акыркы бир айда мен билгенден кийин комиссия жөнөттүм, жаңы мэрди койдум, Жанар мырзаны, курулуш министрин жөнөттүм, башкаларды жөнөттүм, тиешелүүлөрдүн баарын барып карап келгилечи десем, баягы кызыл линияга кирбеген үйлөрдү деле снос кылып ийген моменттери бар экен. Ал, конечно, туура эмес анысы. Анткени баягы мыйзамсыз курулган кызыл линияга киргендерди менчик да ал, менчик. Кызыл китеп менен тургандар, мисалы, кызыл кирбегендер, кызыл линияга кирбегендерди. Аларды биринчи сүйлөшүп, ордуна же үй берип, же жер берип, же квартира берип туруп, анан снос кылыш керек эле. Ошондой 1000ге чейин жеткен адамдар бар экен, 700 канча деп атат проблема. Эми анын баарын эми чечели деп сүйлөштүк, жолун таап чечип берип атабыз. Анын кичине убакыт керек, бир аз чечилет ал дагы. Бирок республикалык бюджеттен жардам беребиз. Анан дагы курулуштар бар экен. Мындай озок эле. Мына сен могу жерге кура бер деп туруп, канчага курулат, канча болот деп сураса, 100 миллион болот. Болду, 100 миллионду берем, сен баштай бер деп. Же ал жер трансформация болгон эмес. Же бир архитектуралык документтери жасалган эмес, ТОсу жасалган эмес. Ушундай жерлер да бар экен да. Аны биз баштап байкабай атканбыз да, ишенип атканбыз да эл. Баарыбыз эле ишенип атканбыз да. Ага, анын аракеттерине юридикалык баа берилеби? Эми юридикалык баа берилет, бирок эмгектери дагы эске алыныш керек да, алынат да буюрса. Эми биз мамлекет катары мындай ар жагында, бер жагында карап, мындай тең салмактап туруп, анан адилет, калыс чечишибиз керек да. Карап көрөбүз, эми азыр иштерди тергеп атат, жүрүп атат. Тергөө иштери да жүрүп атат, териштирүү иштери да жүрүп атат. Анан министрликтер тарабынан дагы текшерүү, комиссия тарабынан текшерүү иштери жүрөт. Ошонун жыйынтыгына жараша анан көрөбүз.